УКМК кызматкерлеринин мыйзамсыз иштери тууралуу башкы прокуратура берген маалымат жөнүндө мекеменин маалымат кызматы комментарий берди. Анда айтылгандай, Жалал Абад облусунун УКМК кызматкерлери президенттин мыйзамдарынын жана жарлыктарынын талаптарын одоно бузуп, ишкердик субъектилерди коргоого багытталган прокуратура органдарында текшерүү жүргүзүү актысына каттабастан текшерүү жүргүзгөн деген башкы прокуратура тарабынан жайылтылган маалымат чындыкка дал келбейт. Жамааттык коопсуздук келишим уюмуна мүчө мамлекеттердин ортосундагы эл аралык келишимге ылайык жана мыйзамсыз миграцияга каршы туруу боюнча нелегал 2021 аймактык иш-аракеттер планы УКМКнын жана Жалал Абад облусу боюнча ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери ишкердик субъектинин ишине эмес мыйзамсыз мигранттарды пайдалангандыгы үчүн МК жоопкерчилиги чектелген коомуна текшерүү жүргүзгөн. Текшерүүнүн жүрүшүндө ишкана тиешелүү документтери жок коңшу мамлекеттерден келген мыйзамсыз мигранттарды ишкердикке пайдалангандыгы аныкталды. УКМК жана ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери өз милдеттерин аткарып жатканда ишкананын жетекчилиги тоскоолдук жаратып, атайын чатакты козгоп, мыйзам бузууну жашыруу максатында мигранттардын качып кетишине түрткү болгон. Бул тууралуу облустук прокуратуранын кызматкерлерине маалымат берилген.